Үч дос кобурашып баратты. Минтип: «Биз кыргыз, өзбек, казак, тили тектеш элденбиз. Ооба, тилдерибиз абдан окшош. А бирок эмнеге арабызга орусту котормочу кылып алганбыз?» «Туура айтасың, бирибизди бирибиз сопсонун эле түшүнөбүз десең, мунуңар эң туура кеп. Мисалга, биз эмнеге көлчүктү сүйгөн тилдери окшош жаныбарларча жокпуз?» Үч дос көлчүк жака кулак түрүп калышат. Бака, өрдөк, каздын каркылдагы угулат. Үчөө андан ары айлананы жаңыртып ырдап баратышты. Сууга жакын үчүнбү каз баканын, өрдөктүн окшош экен үндөрү? Мурда көңүл бөлбөпмүн, мурда көңүл бөлбөпмүн, мурда көңүл бөлбөпмүн. Айтайт десе, долбоору улуттук баалуулуктар менен катар жалпы адамзаттын орток баалуулуктарын, ошондой эле демократия жөөлөтүн жайылтууну көздөйт. Биздин багыт коррупциялашкан адилетсиз коомдо өз күрөшүн улап, кайсы бир саясий топко же уюмга жан тартпаган, эркин көз карашта, тынымсыз, көз карандысыз, бейтарап чыгармачылык иш жүргүзүү. Биздин команданы колдосоңуз, патреонубузга катталып коюңуздарды суранабыз.